2014-жылы Хизб Тахрир экстремисттик, террористтик уюму менен дөмөт менен соттолгон 8 жылга. Эми азыр үй бүлөм менен, дин менен, ислам дини менен жашап атам, намазын окуп, үй бүлөм менен тынч жашап атам. Азыр эми Хизб Тахрир экстремисттик, террористтик уюмуну колдобойм. 2014-жылы Хизбут Тахрир экстремисттик партиясына мүчөлүктө айыпталып, 5 жыл камалып чыктым. Ушул камалган убакытта мен дагы, үй бүлөм дагы кыйналышты. Мен өзүмгө ушундан жыйынтык чыгарып, азыркы күндө ошол семьям менен кудду ушул адресте жашап жатам, тынч жашап жатам, кудайга шүгүр. Мен азыркы учурда Хизбут Тахрир партиясын колдобойм. Анан башка жаштарга дагы мындай партияларга мүчө болуштукту маслаат бербейм. Мен азыр Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын сыйлаймын, ошол мыйзамдарды бузбаганга аракет кылып жашап жатам. Мен 2015-жылы Хизбут Тахрир уюмуга шектелип, 5 жылга эркиндиктен ажыратылганмын. Мен 5 жыл анакта камакта, абакта отурганда өзүм да, үй бүлөм да кыйланышты. Ошондуктан бүгүнкү күндө мен эч кандай Хизбут Тахрир уюмуна мүчө эмесмин, башкага да эч кимди сунуштабаймын. Ошон үчүн да мени Хизбут Тахрир уюмунун немесинен, спискасынан чыгарып коюшуңарды суранам.